Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын аты менен баштап, Аллахтын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, урматтуу мекендештерим, Аллах табарака ва таала бардык берилметтерди бизге берип койгон. Жөнөкөй мисалдар. Бүгүн Кудай жок деп ар ким ар нерсени айта берет, былжырай берет. Бул албетте тентектик, акмактык болуп эсептелет. Аллахтын барлыгына миңдеген, миллиондогон далилдер бар. Акыл ой жүгүрткөндөргө албетте. Далил издеп атасың, далилди кел мага, мен келтирип берем сага. Айта турган маселе, илимдүүлөрдүн, балыктардын илимдүүсү, акылдуусу, даанасы башка жардамчыларына айтат экен: «Эй, бул адам деген нерсе бар, ал жер жүзүндө жашайт, жер деген жерде жашайт. Ал эгер анын кармагына илинсеңер, силерге таттуу, нафсыңарга, каалооңорго жага турган нерселерди кармагына коюп, силерди кармап, башыңарга бир уруп, барып казаныңа майына кайнатып, силерди жейт», — дейт. Көбү ишенбейт балыктардын ага. Ишенбегени барып кармагына илинет. Түшкөндөн кийин, деңизден, көлдөн чыккандан кийин: «Эх, Амир сапка айтканын кылбаптырмын, илимдүүнүн айтканын кылбаптырмын, эми кеч». Ал кечикти, өкүндү, бирок керек учурда өкүнгөн жок, кечиккенден кийин өкүндү. Биз дагы илимдүүлөрдү артынан куубасак, илимдүүлөрдүн артынан жүрбөсөк, биз дагы ошентип кечигебиз, өкүнөбүз. Өкүнүчтөн алыс болуш үчүн илимдүүлөрдүн артынан жүрөйлү.